Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен свежий, прям ысык жаңылык менен бөлүшүп кетейин. Ош шаарында, кудай буюрса, дагы бир жаңы көчөбүз пайдаланууга берилиш алдында турат. Бул жер кайсыл жер десеңер, бул Баялинов көчөсү. Карагылачы, мына өтө сонун, мындай бир өзү го катып калыптыр мунун краскасычы, бирок бутуң менен баскандан кызганасың го. Бул мына бул Ош Нур гостиницасы, эл оозунда Интурист деп коет. Бул да оңдоп түзөөдөн өтүп жаткан учуру. Өтө сонун, вообще классный кылып асфальт басып коюшуптур. Карагыла, мына ирригациялык тутумдар, лоток, жашылдандыруу. Мына азыр караңгыда көрүнбөй атат гүлдөр, гүлдөргө деген капельный орошение тартылган, полосалар двойной сплошной, бир жагы бир полоса, экинчи жагы эки полоса болуптур. Аябай сонун, кара, бутуң менен басканы кызганасың даже. Бул жагы тиги ГКНБ жака чейин басып бүтүрүлгөн, аябай сонун кылып асфальт басылды. Кудай буюрса, мындай асфальттар дагы көп көп боло берсин. Биздин каналга катталып, лайк баса кетиңиздер. Мындай жаңылыктар менен дагы көптү бөлүшөбүз.